Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабактын темасы үй бүлө мекен башаты. Сабактын максаты: тема боюнча түшүнүк аласыңар, үй бүлөдөгү өз ордуңарды, үй бүлө мүчөлөрүнүн баалуулугун билесиңер. Ой жүгүртүүңөр, сүйлөө иречиңер, дүйнө таанымыңар өсөт. Адептүүлүккө, сылыктыкка, туура мамиле жасоого тарбияланасыңар. Таасындап жакшы ат берген, адам кылып бак берген, пакиза тамак жегизген, аскар тоом дегизген. Бул ким, балдар? Ак шейшепке оруп сени, кичинеңден баккан ким? Уйку көрбөй узун түндө, таптап сени жаткан ким? Ооба, балдар, бул ата жана апа. Ата аска тоо, эне боорундагы булак. Бала ортодо күйүп турган шамчырак дегендей, бул бир үй бүлө. Апа бизди төрөгөн, ал күн тийген төбөдөн, ашкан камкор, мээримине бөлөгөн. Апабызды сүйөбүз, ал теңдешсиз билебиз. Кайгы муң аз эркелеп, каткырабыз, күлөбүз. Айтат дайым акылын, ай күнгө кол серметип. Актайбыз биз ак сүтүн, күчкө толсок эр жетип. Ата деген ат экен да атулук, перзент үчүн жер тырмалап казып кудук. Мээнет кылып күнү түнү баласы үчүн, алы жеткен жумушуна болуп кулдук. Ата деген ат экен да атулук, уул кызым деп жерге сууга өзүн уруп, балдарынын амандыгын тилейт экен, турса дагы өзү ооруп, алы куруп. Бар болгула, балам деген ата келер, бала өсүп, кызматыңар кайтып келер. Аман болуп, ден соолукта жүргүлөчү, перзент үчүн чоң жоосуңар ата силер. Ата кемдин бай болуусун эмес, бар болушун каалаймын. Себеби атам менин жашоодогу таалайым. Балдарым деп сенин чачың агарды, ар бир мүнөт эмгегиңди баалаймын. Ачык болсун дайым жайнап маанайың. Ооба, балдар, ата-эне ыйык жана кымбат. Балдар, силер ата-энеңердин мээримдүү бөпөлөгөнүнүн акыбетин кайтаргыла. Алардын силерге айткан нускалуу насааттарын ак тилден кабыл алгыла. Катаал мамиле жасабагыла. Алардын мээрими толгон жүрөгүн оорутпагыла. Силер ата-энеңерге кандай мамиле кылсаңар, кийин балдарыңардан дал ошондой мамиле көрөсүңөр. Себеби балаңар силерден өрнөк алып өсөт. Ата-энеге карата баланын милдеттери бар. Алар: ата-энеге ар дайым кабагыңды ачып, жакшы сөз менен жооп бер. Аларды таарынта турган иштерди кылба. Элпек бол, чакырганда дароо жанына бар. Үнүңдү өктөм чыгарып каттуу жооп кайтарба. Кичипейил бол. Ооруп же картайып калса жардам бер. Бир жака бара турган болгондо алардын уруксатысыз жолго чыкпа. Ата-энеңдин досторуна да жакшы мамиле кыл. Балдар, төмөнкү суроого жооп берип көргүлөчү. Ата-эне жөнүндө дагы эмнелерди билесиңер? Ата-энеңерди силер кантип сыйлайсыңар? Аларды капа кылган, тилин укпаган учуруңар болду беле? Ата-энеңерди силер үчүн кандай эмгек кылганын билесиңерби? Бул сүрөттө кимдерди көрүп турасыңар? Ооба, бул үй бүлө. Ата, апа, чоң эне, чоң ата. Ата, эне неберелери менен. Буларды билип алгыла. Чоң ата атаңдын атасы, чоң эне атаңдын апасы. Атаң кандай улук болсо, чоң атаң андан да улук. Апаң кандай ыйык болсо, чоң эне андан да ыйык. Ата апаңдын атасы, эне апаңдын апасы. Эне ата да ата-энедей ыйык жана улук болот. Мен силерге суроо менен кайрылайын, балдар.
Чоң эне, чоң ата дегендер кимдер? Тай ата, тай эне деп кимдерди айтабыз? Чоң эне, чоң атаңар, тай ата, тай энеңер барбы? Болсо аларды кантип сыйлайсыңар? Алар менен болгон кызыктуу окуялар болсо айтып бергиле. Чоң ата, чоң эне, тай ата, тай энеңер кандай адамдар? Сыпаттап айтып бергиле. Балдар, үй бүлөдө дагы ага ини, эже сиңдилер бар. Алардын үй бүлөдө өз орду жана өз милдеттери болот. Аганы көрүп ине өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Ага кийгенди ини киет, эже кийгенди сиңди киет. Иниси бардын ырысы бар, агасы бардын кулачы кең. Бөбөгүңө өбөк бол, ак эжеңе жөлөк бол деген элибизде макал лакаптар айтылып келет. Үй бүлө мекен башаты деп бекеринен айтылган эмес. Үй бүлө кичинекей мамлекет. Ар бир үй бүлө мүчөлөрүнүн өз орду, өзүнүн милдеттери болот. Дайыма бири-бирин сыйлап, сылык мамиледе болуш керек. Улууларды урматтап, кичүүлөрдү заттап, өйдө дөбөк, ылдыйда жөлөк болуп, үй бүлөнүн ынтымагын бек сактоо зарыл. Ата-энелерибизди сыйлап, жардам берип, мыкты балдар, кыздар болушубуз абзел. Бала ата-эненин күзгүсү. Жакшы болсо баласы, ата-эненин канаты. Жаман болсо баласы, ата-эненин жараты дегендей, ата-энеңерди жер каратпай жакшы окуп, элпек, адептүү, жакшы балдар, кыздар болуп чоңойгула. Ар бир кичинекей мамлекет ынтымактуу, мекен башаты бекем болсун. Бабалардын батасы. Атага арка бол, энеге жөлөк бол, улуу журттун башы бол, акыл ойдун кени бол. Атанын эмгегин, эненин мээнетин акта, жакшылардын ынагы бол, мээримдүүнүн чырагы бол. Сабырдуунун сыңары бол, туура иштин тумары бол. Ата-энеңдин эмгегин акта, абийириңди жашыңнан сакта. Үнүң угумдуу болсун, сөзүң жугумдуу болсун. Атаңдын ыйыктуусу бол, энеңдин сүйүктүүсү бол. Калкыңа кадырың арткан, мартабасы бийик киши бол. Мин деп биздин ата-бабаларыбыз бата берип келишет. Келгиле балдар, ата-эненин ыйык кымбат экенине дагы бир жолу назар салып көрөлү. Аталардын кенен экен кучагы. Аталардын кенен экен кучагы. Бийик тоону мен атама теңедим. Атам менин жашоодогу тирегим. Бүркүт сымал кенен жайып канатын, коргоп келет байкатпастан баласын. Ата барда үйдө тартип оңолот. Балдар дагы эркин өсүп чоңойот. Нан оокатың толо болуп үйүңдө. Балдар ойнойт эркелешип томолоп. Аталар да арман арзуу болобу? Алар дагы өздөрүнү ойлойбу? Ар бир күнүн балдарына арнаган, аталарды балдары да ойлойбу? Өздөрүнүн ыйык тутуп баласын, кучагына катып карайт баласын, көтөргөндө желкесине эркелеп, ниет кылган чоңойсун деп эртерээк. Бой жетишип балдары да чоңойот, атасындай болуу үчүн ойлонот. Атасына жөлөк болуп балдары, ата болот аталардын балдары. Аталарга кыздар жакын келебиз, атабызды чоң аскага теңейбиз. Желкесине жөлөгөндө башыбыз, балалыкка келет биздин кайткыбыз. Эрке кызы эркелигин таштаган, чоң турмушка кадамдарын таштаган, атасынын ак аралап чачтарын көргөн сайын жүрөк ичтен сыздаган. Аталардын кенен экен кучагы, өз кыздары баласы эле батпастан, небереси чебиресин да кучактап, айлуу түндө тынчтык тилеп уктады. Токтоолукту аталардан алалы, сабырдуулук аталардын амалы. Таштай бекем, кенен болсун кучагың, о досторум,
ата эмгегин актайлы. Апа барыда аппак болот жакалар. Апа барыда аппак болот жакалар. Бирок билбейт канчалаган адамдар. Ойноп кирсең үйдүн ичи жыпжылуу, түрдүү даамдуу тамактары даптаяр. Апа барда кайгы эмне билбейсиң. Чаң жугузган жыртык кийим кийбейсиң. Бак элегиң байлап сени күнүгө, мектебиңе жөнөткөн бул ким дейсиң. Бул апабыз тыным билбейт күнү түн. Нан бышырып, кириңди жууп, тамак жасайт сен үчүн. Өзү жебей таттуу кийим баарысын, алып келет кубансын деп балдарын. А сен өзүң бир таттууну бекитип, койгон күнүң эстейсиңби апаңа? Албетте жок, бала деген балада. Анын ою оюн күлкү талаада. Апабыз көйнөк кийбейт түрлөп түрүн. Аны мен убагында билбептирмин. Кой кийбейм, көйнөгүм бар өзүң кий деп, кийгизди көйнөктөрдүн түрлөп түрүн. Азырчы балама деп алам атап, тамакты даярдаймын түрүн жасап. А бирок апабызга барабызбы, ал үчүн көйнөк тандап алабызбы? Кой балам, мага алба, көйнөгүм көп деп, кой сөзүбүздү сооротобуз. Балдарым тынч жашаса болду го деп, бизди ойлоп баш тартканын ойлобойбуз. Апама кандай таттуу экенимди, ак сүтүн кандай кылып эмгенимди мен бүгүн өз баламдан көрүп турам. Алмашпайм мен эч кимге апакемди. Ал дейлеп ар бир айткан алдейиңиз, эч кимде жок таза тунук пейилиңиз. Мага да сүт аркылуу өткөн бекен, мен дагы сиздей эне болсом экен. Мен дагы сиздей эне боло аламбы, баламдын купулуна толо аламбы? Ата эне жөнүндө канчалык сөз айтсак дагы аздык кылат. Ата эненин эмгеги бала үчүн теңдешсиз. Айтып бүткүс дастан десек дагы болот. Үйдөн балдар, менин ата энем деген темада сүрөт тартып келесиңер. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта тургула.